بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله صلوات الله عليه وعلى اله واصحابه اجمعين، ثم بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فاولئك هم المفلحون، صدق الله العظيم. والوزن يومئذ الحق. Кыямат күнүндөгү адилет таразасы чындык. فمن ثقلت موازينه. Кыяматта кимдин сооп таразасы оор болсо، فأولئك هم المفلحون. Ошол адамдар кыяматта ийгиликке, жеңишке жеткен, азаптан кутулгандар ошолор болот. فمن خفت موازينه. Кимдин сооп таразасы жеңил болсо، فأولئك الذين خسروا أنفسهم. Алар бул дүйнөдөн уткузган. بما كانوا بآياتنا يظلمون. Жана Аллах Тааладан келген аяттарга, аламаттарга, Аллах жөнөткөн белгилерге иман келтирбестен, өздөрүнө өздөрү зулум кылгандардан болуп калат. Урматтуу мусулман бир тууганым, бул дүйнөдөгү жеткен ийгилик, кээ бирөө айтат: «Машалла, бул дүйнөдө соодада, башкада ушундай ийгиликке жеттим», — дейт, «Моундай жогору даражага жеттим», — дейт. Бул дүйнөдөгү кандай ийгилик болбосун, мал мүлктө болсун, мансапта болсун, илимде болсун, жеткен ийгилигиң эгер акыретке алып барбай турган болсо, акырет азабынан куткарбай турган болсо, ал дүнүйөң баардыгы, бул дүйнөдөгү ийгилигиң фальшивый, жалган, ал эч бир пайдасы жок. Миллиардер бол, бара турган жериң дозок болсо, эмне пайда? 10 балаң болсун, артыңдан бирөө алакан жайып бата кыла албаса, эмне пайда? Миңдеген мал мүлкүң болсун, жаннатка жетелей албаса, эмне пайда? Урматтуу мусулман бир тууганым, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам күндөрдүн биринде сахабалар менен отурса, Жабраил алейхисалам келип, пайгамбардын жанында отуруп, пайгамбар алейхисаламдан: «أخبر عن الإحسان», ихсан эмне дейт. Бул хадис узун хадис. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам отурган кезде Хазірет Умар разиаллаху таала анху айтат: «Биз, — дейт, — тааныбаган, апапакай болгон кийимдери, чачтары капкара болгон таза бир киши пайгамбардын жанына келип, тизесине тизесин коюп отурду да, пайгамбардан: „أخبرني عن الإسلام, ислам жөнүндө айтып бер“, — деди. Пайгамбар алейхисалам: «الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله». Ислам деген Аллах Тааланын барлыгына билге күбөлүк берүү жана Мухаммад алейхисаламдын пайгамбарлыгына күбөлүк берүү, келме келтирүү. وأن تقيم الصلاة, намаз окуу, وصوم رمضان, орозо кармоо، وتؤتي الزكاة, закат берүү، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا, ким кудурет жетсе, ажыга баруу деп, исламдын беш фарзын айтты. وما الإيمان, иман деген кезде, иман أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر. Иман деген Алланын барлыгына, бирлигине, пайгамбарларына, периштелерине, китептерине, акырет күнүнө, кайра тирилүүгө, тагдырга ишенүү деп, иман жөнүндө айтып берди. وما الإحسان деди. Тактала турган маселе ушул жерде. Ихсан эмне деди эле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. الإحسان, биздин өзбек туугандарыбыз кээде атасына, туугандарына хайр ихсан кылганда эмне дейт? «Ихсан кылып атабыз», — дейт. Ихсан деген сөз эмне десе: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Аллах Таалага ушундай ибадат кылгын, мен аны көрүп турам деп, сен көрбөсөң да, Аллах мени көрүп турат. Ихсан эмне экен? Аллах Таалага көрүп турган сыяктуу ибадат кылгын, сен көрбөсөң да, Аллах Таала сени көрүп турат, туурабы? Андан кийин бул хадис متفق عليه. Бирок, урматтуу мусулман, ушул хадистин уландысында кыямат жөнүндө кабар бер дегенде, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Кыяматты сураган адамдан көрө, суралуучунан көрө сураган адам жакшыраак билет», — дейт. Суралган адамдан суроочу жакшыраак билет го десе, анда кыяматтын аламат белгилерин айтып бер десе, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Кыяматтын аламаты أن تلد الأمة ربتها». Аялдар, дейт, чоорулар өзүнү тарбия кыла турган балдарын төрөп коет дейт. Бунун мааниси эмне деген сөз? Бүгүн, урматтуу мусулман бир тууган, кээде сүйүнүп балдарыбызды Кембридж же башка дагы. Оксфорд деген жерлерге окутуп, кээ бирлери Европага, башка окутуп атат. Балдары окугандан кийин чет мамлекетте же башкада окуп келет да, же Россияда кичине жүрүп келгенден кийин: «Ата, бул эми дин деген өтө зарыл эле нерсе эмес экен го, дин менен жашаш негизи милдет эмес экен го, өзүңүздү кыйнап эмне орозо кармайсыз?» — деп. Кээде кыздар бүгүн ата энеси менен бир жака барбай калды. «Сен мени уят кыласың, мындай кийинбе, башка кылба», — деп ата энесиге жол үйрөтүп койгон балдар. Бул дагы эмне экен? Кыяматтын аламаттарынан. Бирок маселебиз кыямат жөнүндө эмес, иншалла. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн бир хадисинде Ибн Аббаска дейт: «Иттакиллаха хайсума кунт». Кайсы жерде болбогун, кандай акыбалда болбогун, Аллах Тааладан корккун дейт. Урматтуу мусулман бир тууганым, таква деген нерсе ашкере болсун, купуя болсун, дайым ар-ракиб ан та'будаллаха кааннака тарах. Алланы көрүп тургандай ибадат кылгын. Сен көрбөсөң да, Аллах сени көрүп турат. Бүгүн, тилекке каршы, биз кээде камерадан коркобуз. Дамылла карап турса, ибадатыбыз башкача, дааватка чыкканда жамааттын арасында башкача, жалгыз калган кезиңизде кандай? Ошондуктан Аллах Тааладан кайда болбогун, кандай акыбалда болбогун, Аллах Тааладан коркуу. Ашкере болгун, купуя болгун, эл менен болгун, жеке болгун, Аллах Тааладан коркуу. Ва хува маакум айнама кунтум валлаху бима та'малуна басир. Аллах Таала ва хува маакум, Аллах силер менен, айнама кунтум, кайсы жерде болбогула, валлаху бима та'малуна басир. Аллах силердин бардык кылган амалыңарды көрүп туруучу. Урматтуу мусулман бир тууганым, туугандарым, азыр мына баарын колуңда уюлдук телефон бар да, сотка. Соткаң менен сени 24 саат өзүңдүн жашооңду, кыймыл аракетиңди, оокат жегениңди, базарда жүргөнүңдү, машинеде жүргөнүңдү тартып, кечинде чоң экранга бала чакаңа коюп берсе, мынтип карап, «Мына главный ролдо менмин» деп көрө аласыңбы? Же өзүң уяласыңбы кээ бир кылык жоруңнан? Эч ким жок да, кыздарга сигнал берип коюп, таразыңдан бир нерсе алдап коюп, туш келген жерге какырып, түкүрүп коюп. Неки ар-ракиб сен соткадан, башкадан, камерадан эмес, кимден? Дайым Аллах Таала ва хува маакум. Сен жалгыз таксиде отурасыңбы? Жалгыз бөлмөдө калдыңбы? Дүкөнүңдө өзүң турганда бир чочун бегене келин кирдиби? Аллах сени менен. Аллах сенин бардык кылган амалыңды көрүп туруучу. Инналлаха кана алейкум ракиба. Аллах силерди муракаба, силерди камерага тартып турат, камера бар деген сөз эмес. Дайым Аллах силерди көрүп турат. Таква не экен? Алладан коркуу, бендеден эмес. Камерада нерсени сүйлөштүрүп, удалять этип койсо болот, өчүрүп салса болот. Бирок ракибун атид булардын жазганычы. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууган, ракиб Аллах Таала. Эми, урматтуу мусулман бир тууган, бул тафсирди Ибн Аббастан сураганда, «Инналлаха кана алейкум ракиба» деген эмне десе, Аллах Хазірет Ибн Аббас айтат: «Кун абадан кааннака тараллах азза ва жал». Сен дайым Алланы көрүп тургандай бол дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, сенин намазыңды беттеги пазыл дамыл эмес. Же болбосо сенин устазың эмес, элестеткин, сенин окуп жаткан намазыңды пайгамбар алейхисалам көрүп турса, кандай баа берет эле? Пайгамбар эмес, бул жерде ким көрүп турат экен? Аллах. Ошондон кээ бирлер биринчи сафта окуган намазың башка, эки акыркы сафтагы башка. Жамааттагы намазың башка, үйдөгү намазың башка. قال زبير بن عوام رضي الله عنه: اجعلوا لكم خبيئة من العمل الصالح كما أن لكم خبيئة من العمل السيء. Силер дейт, жашыруун салих амалдарыңар болсун дейт. Жашыруун жаман кылык жоруңар бар сыяктуу дейт. Ар бириңдин ким болбосун, жашыруун жаман кылык жоругуң бар. Кылык жашыруун жаман амалдарың бар. Бирок ошондой эле сен бенде дейт, жашыруун жаман амалдарың эмес, элден жашырган. Керек болсо аялың бир балышка баш койгон төшөктө аялың көрбөгөн салих амалдарың болсун дейт. Урматтуу мусулман бир тууганым. Билал ибн Саад мындай дейт: «Ла такун валиян лилла фил алания». Ашкереде эл менен жүргөндө Аллах Тааланын досу, авлия болбогун дейт. Ha? Адуван лил иблис, эл көргөндө сен Алланын жакын досу, душмандын, шайтандын душманысың, нафсыңдын, шахватыңдын душманы болосуң. Эл көргөн кезде не экенсиң? Машалла, Алланын сүйгөн бендесисиң. Шайтандын душманысың. Нафсыга баш ийбеген бендесиң, бирок купуя болгон кездечи кандай болосуң? Купуя болгон кезде шайтандын досу, нафсыңдын кулу болуп каласың. Эч ким көрбөгөндө, жалгыз калган кезде ошондой болбо дейт. Урматтуу мусулман бир тууганым, кереметтүү Курани Каримдеги эң биринчи аяттардан алиф лам мим заликал китабу ла райба худан лил муттакин эң биринчи түшкөн аяттардан экен. Бул Куран кимге хидаят кылат? Алла Тааладан корккон таквадар инсандарга хидаят берүүчү. Жаннат ким үчүн даярдалган? Таквадарлар үчүн. А таква бул диндин негизи. Дин эмне десе, дин кудайдан коркуу, а таква десеңиз болот. Бирок таквага, урматтуу мусулман бир тууганым, Аллах Тааланын ыраазылыгына жетүү, жаннатка жетүү бир гана таква менен болот. Не менен болот экен? Таква менен дейт. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууганым, баардыгыбыз дуа кылабыз. Кудайдан аны сурайбыз, муну сурайбыз. Бирок, урматтуу мусулман бир тууган, Аллах Тааладан эмне үчүн дубаларыбыз кабыл болбойт? Таква дегендин тыысы да жок көбүнчө. Дубалардын кабыл болуусу үчүн, ибадаттын кабыл болуусу үчүн экен таква. Ат-таква хия ан таж'ала бейнaka ва бейна ма югдибуллах таала викая. Таква деген нерсе сени менен Аллах Тааланын газабы келе турган нерсенин ортосуна бир тосуу болуш керек. Алланын газабынан алышка жүрүш керек. Мен баткендиктерге келгенде көбүрөөк түшүндүрүп коеюн. Бул, урматтуу мусулман бир тууганым, Хазрети Убай ибн Кааптан Хазрети Умар таква эмне деп сураса, амир муминин, тикендүү жолдо жүргөнүңүздө кандай жүрөсүз дейт. Этият болуп, шымаланып, ушу тикен кирбесин деп жол тандап жүрөм десе, таква деген нерсе жашооңузда Алланын ыраазылыгын издеп, Алланын газабынан качып жүрсөңүз, ушул таква дейт. Таква деген нерсе мына мечитиңерге келе жаткан кезде машинеңи ямага түшүп кетпейсиң деп жол тандайсың го. Жашооңда Кудай Тааланын каарына, газабына калбайын деп жол тандап, сооп жерлерди издеп жүрсөң, карта ойногон жерде жоксуң, гыйбат болгон жерде жоксуң, арак ичилген жерде жоксуң, а Аллах ыраазы болгон жерде болсоң, ошол таква. Урматтуу мусулман бир тууганым, таква деген нерсе ан таж'ала ихтияратика фил хаят муафакан ли мардатилlah. Таква деген нерсе бул жашоодогу тандоолоруң, нафсыңдын тандоосу бар, жумуш тандоо бар, үйлөнүүдөгү тандоо, каалоолоруңду, тандоолоруңду Алланын ыраазылыгына дал келтирип жашоо, бул таква экен. Таква не экен? Ойлобогула, таква машалла селде кийип алса эле, о, таква экен деп, же селдеси узун болсо таква дебе, же сакалы узун болсо таква дебе. Таква не экен? Жашоодогу багытыңды, жолуңду Аллах Тааланын ыраазы болгон жолуна багыттоо экен. Ла ю'мин ахадукум хатта якуна хаваху табан лима житу бих. Пайгамбар алейхиссалам айтат, силердин бирөөңөрдүн да ыйманыңар камил болбойт, алардын нафсы, кумары, каалоосу мен алып келген шариятка баш иймейинче дейт. Түшүндүңүзбү? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам, силердин бирөөңөрдүн ыйманыңар толук болбойт, качанга чейин? Хатта якуна хаваху, анын нафсы пайгамбар алып келген динге баш иймейинче. Ваттакуллаха мастатаатум. Аллах Тааладан кудуретиңер жеткенче таквадар болуп корккула дейт. Урматтуу мусулман бир тууганым, такванын берекеси, Аллах Таала айтат: "Ва ман яттакиллаха яж'ал лаху махража". Ким Алладан корксо, Аллах алага күтүлбөгөн жерлерден жолун ачат. Ва ярзукху мин хайсу ла яхтасиб. Ал эсеп кылбаган, план кылбаган жерден Аллах рызкысын берет дейт. Таква не экен? Рызктын жолу. Кээ бирлер айтат, дамыла, бир дуа кылың дейт, соодан болбой жатат дейт. Таквадар бол. Рызкымдын баракасы жок дейт. Алладан корк. Таквадар бол. Ва ман яттакиллаха яж'ал лаху мин амрихи юсра. Аллах Таала айтат, ким Кудайдан корксо, Аллах анын бардык иштерин жеңил кылып коет дейт. Сурат Талак. Урматтуу мусулман бир тууган, кереметтүү Куранда Талак деген сүрө бар. Талак деген сүрөдө көбүнчө ушул аяттар. Ким Кудайдан корксо, Аллах Таала анын жолун ачат. Ким Кудайдан корксо, Аллах Таала күтүлбөгөн жерден ырыск берет. Аллах Тааладан корккон адамга Аллах анын ишин жеңил кылат. Эмнеге Сурай Талакта келген бул? Көп келген. Сурай Талакка көңүл бурсаң, Аллах көбүнчө такыбага васыят кылат. Эмнеге васыят кылат экен? Талак менен васыятты не, талак менен такыбанын эмне байланышы бар? Куранда сүрөнүн аты не экен? Талак менен такыбанын эмне байланышы бар? Урматтуу мусулман бир тууган, бул деген сөз аял зайып, туурабы? Зайып аялдын, менин кызымды, сенин кызыңды, бу жерде көптөрүң кызыңды бирөөгө Алланын калимасы менен бердиңиз аманат кылып. Алланын сиз берген белек эмес. Алланын шарияты менен никелеп алдыбы? Ал зайып деймин, сен Кудайдан коркуп, бирөөдүн кызын алгандан кийин ошого зулум кылба деген сөз. Ага кол көтөрбө, көзүн көгөрбө, кабыргасын сындырба. Башка башка. Урматтуу мусулман бир тууганым, ваттакуллаха ва юаллимукумуллах. Кээ бирлер айтат, устаз дейт, Ихласты дейт, 10 жолу 10 күндөн бери окуйм, жаттай албайм дейт. Аллах Кудай ваттакуллах ва юаллимукумуллах. Кудайдан корккун, Аллах сага билбеген нерсеңди үйрөтөт дейт. Эмнеге илимибиз жок? Эмне үчүн бул жерде укканыбызды мечиттен чыкканда унутуп салабыз? Илим алуудун эң кыска жолу ваттакуллах, Алладан корккула, билгениңерге амал кылгыла, билбегенди Аллах үйрөтөт дейт. Зейин мына караңда, урматтуу мусулман бир тууган, кээде көзү ажыз инсандар, Аллах табарак ва таала адамдарды сыноо кылып, көзү ажыздар бар, э? Көзү көрбөгөн ажыздар зейини өтө күчтүү болот. Сиз Куранды 100 жолу окуп жаттай алып, ал бир жолу окуганда жаттайт. Эмне үчүн? Анын көзү сизге окшоп ар нерсени карай бербейт. Анын зейини бир жерде. Алладан корккула, Аллах Таала илим берет. Урматтуу мусулман бир тууганым, бүгүн таква дегендерде биз кээде ибадатты түшүнөбүз орозодо, намазда, зекетте, хажда. Мен бүгүн бир темага токтолом, бир аз убактыңыздарды алам. Бүгүн таква деген сөздө адамдар менен болгон мамиледеги таквага токтолмокчумун. Эмне экен? Менин намазым эч кимге пайдасы жок. Сенин туткан орозоңдун пайдасы өзүң үчүн. Сен барган умраң өзүң үчүн. Бирок таквадагы бүгүнкү темабыз эмне экен? Бенделер, коом менен болгон, инсандар менен болгон мамиледеги таквага токтолом. Урматтуу мусулман бир тууганым, Курани Каримде таква өң өтө көп келген кезде көбүнчө жамаатка, коомго, эли журтка, жаратылышка болгон мамиледеги таква. Келиңиздер, урматтуу мусулман бир тууганым, адамдар менен болгон мамиле. Эң чоң таквалардын бирөөсү, сенин таквадар экениңди сыноолуусу аялың менен болгон мамиледе. Ким менен болгон мамиледе? Ал пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам силердин эң жакшыларыңар дейт. Абдышүкүр устазды сыйлагандар деген жок. Эң жакшыларыңар устазды сыйлагандар деген жок. Силердин эң жакшыларыңар аялдары менен жакшы мамиледе болгондор дейт. Пайгамбар айтат: "Ва ана хайрукум ли ахли", мен силердин араңарда үй бүлөсү менен, өмүр жолдоштору менен эң жакшы мамиледе болгон адам менмин дейт. Ким экен ал? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам силердин араңарда эң кооз намаз окуган мен деген жок. Эң жакшы орозо кармоочу мен деген жок. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам силердин араңарда эң жакшысы биринчи сафтагы чырайлуу намаз окуган деген жок. Силердин эң жакшыларыңар ким менен дейт? Өзүнүн жуфту халалы, никесиндеги аялы менен жакшы болгонуңар дейт. Ал эми аялдарга жакшы мамиледе болгон эң жакшы адам менмин дейт. Урматтуу мусулман, лакад кана лакум фи расулилла усватун хасана. Пайгамбар алейхиссалам силерге эң жакшы өрнөк бар. Өрнөктү менден албаң. Өрнөктү Аббастан албаң. Өрнөктү султандан албаң. Өрнөктү кимден алат экенбиз? Пайгамбар алейхиссаламдан ала турган болсок, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам силердин эң жакшыларыңар аялдарга жакшы мамиледе болгон. Машалла, сен биринчи сафта намазды окуйсуң дайым беш убакытты. Машалла, 3 күн дааватка чыгасың. Машалла, 40 күнгө чыккансың. Машалла, сен 4 айлык барып кел, кудамалардансың. Машалла, зекетиңди бересиң. Машалла, мачит салынып атканда ашарга келесиң. Бирок сен аялың менен мамилең жаман болсо, аялыңа кол көтөрө турган болсоң, балдарыңды тарбия кылып, башыңды жууп, тамагыңды берип турган аялыңа келгенде мамилең жаман болсо, Сенин такыбаңда кемчилик бар, билип кой. Бул менин сөзүм эмес. Ким айтып атат муну? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Суратун Ниса деген сүрө бар. Суратун Нисадагы зулум кылба деген аяттар менен өтөт. Көп аяттарда зулум кылбагыла, зулум кылбагыла дегенде, ошондо, урматтуу мусулман бир тууган, аялдарга зулум кылба. Сүрө толук ким менен аталыптыр? Аялдар деген сүрө. Бисмиллахи рахмани рахим. Башында не дейт? Я аюханнас иттаку раббакум. О инсандар, кудайыңардан, Раббыңардан корккула. Аллази халакакум мин нафсин вахидатин. Ал Аллах силерди бир жандыктан жаратты. Бир Адам атадан, Хава эне, Адам атадан Хава. Ва халака минха завжиха. Адам атанан өзүнүн аялын жаратты. Ва басса минхума рижалан касира ва ниса. Адам ата менен Хава энеден көптөгөн инсандарды жараттыбы? Ваттакуллах. Эми өзүңдүн нафсыңдан жаралган, өзүңдүн бир парчаң болгон аялга зулум кылбай, Алладан корк дейт. Ваттакуллах аллази тасаалуна бих. Эртең Аллах Тааланын алдында сураласыңар. Вал архам, тууган урук менен карым катнашта кээ бир иште Алланын аты менен суранам. Валлах, ушундайбы? Кудай хакка ушундайбы деп Алланы ортого коюп сүйлөгөн, Алладан корккула дагы, бирөөгө зулум кылбагыла. Жана тууган уруктар менен карым катнашта болгула. Инналлаха кана алейкум ракиба. Албетте, Аллах Таала силерди дайым көрүп туруучу. Сенин аялыңа болгон мамилеңди кайнатаң көрүп турган жок. Кээде айтышып турсаң, кайнатаң келсе, башкача артист болуп кетесиң. Бул жерде кайнатаң эмес, ким көрүп турат экен? Ракип Аллах. Кээде экөөң айтышып турасың, досторуң башкан келип калса, билдирбей каласың. Жок, бул жерде ракип ким экен? Инналлаха кана алейкум ракиба. Урматтуу мусулман бир тууганым, Ниса сүрөсүнү көңүл бура турган болсоң, көптөгөн аяттар жалла Аллах Таала ушул сөз менен: Аллах алимун хаким, алимун халим, хаким, билүүчү, даанышман деген аяттар менен түгөт. Сени Аллах билүүчү, Аллах даанышман, халим, өтө жумшак мамиледе. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууганым, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өмүрүндө бир жолу эле хаж кылган, бирок хажды хаджатул вада, коштошуу хажы деп аталат. Коштошуу хажында Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам коштошуу хутбасын кылган. Хутба деген кайрылуусунда, ошондо Пайгамбар алейхисалам: «Ваттакуллаха фин ниса», аялдар менен болгон мамилеңерде Кудайдан корккула. Фаиннакум, албетте силер, ахастумухунна би аманиллах, Алладан аманат кылып алдыңар. Менин аялым, сенин аялың, сиздин аялыңыз кайнатаңыз берген аманат эмес, Алланын аманаты. Кимдин аманаты экен? Вастахлалтум фуружахунна би калиматиллах. Аялдардын намыстуу жерин Алланын калимасы менен халал кылып алдыңар. Кимдин? Дамылла окугандагы эмес, Алланын калимасы менен халал кылып никеңе алдыңбы? Эми Кудайдан корккун, ага зулум кылбагын. Урматтуу мусулман бир тууганым, мына көптөгөн жаштарыбыз бүгүн тилге жеңил болгон сөз талак. Бирок канчалаган үйдү сыздаткан, канчалаган ата эненин көз жашын агызган, канчалаган балдарды тирүү жетим калтырган, канчалаган кыздарды кайгырткан. Үйлөнгөнүңдө жети жипти алып келип, гүлдөрдү көтөрүп, жети атаң кылбаган кылык менен үйлөнүп алып кетесиң. Анан бир канча арзыбаган нерседе талак деген сөздү айткан кезде, аял заты жанагы кандай кооз кийимдер менен, кубаныч менен, ырлар менен, башкалар менен келген үйүн акыркы жолу карап, көзүнөн мөлтүрөгөн жаш агып, өзү элеби? Жок, баргандан кийин ата энечи, ал кандай жерди карайт? Урматтуу мусулман бир тууганым, 2017-жылы 50 миңге жакын Кыргызстанда жаш улан кыздар үйлөнүп, 9 айда 17% ажырашып кетиптир. Бул деген эмне? Бул оюнбу? Азыр ар бириң өзүңө суроо берчи: ошол тарынып келген, жоону алып келген кыз сенин кызың болсо, сенин карындашың болсо, сенин эжең болсо, кандай кабыл аласың? Ошондуктан, урматтуу, үйлөнгөндөн кийин Алладан коркуп, Алланын аты менен. Аллах Таала силерден эң чоң убаданы алдык дейт. Мисак гализ деген, депутаттар мен Кыргызстандын бүтүмдүгүнө, башкасына, конституцияга кол касам ичеби? Сен Алланын аты менен никеме кабыл алдым дегениң, бул анттан да эң жогору ант. Бул Аллах Тааланын алдындагы эң чоң ант. Ошондуктан алган аялдарга зулум кылбагыла. Урматтуу мусулман бир тууган, канча закондор менен аял укугун коргоп атса, башка кылып атса, бирок аялдардын укугун коргоо сенин ыйманыңдан, ичиңден келген нерсе жакшыракпы же сырткы жанагындай бүгүнкү күндө түрдүү закондор менен коргообу? Закондорду мынтип алдап өтүшүң мүмкүн, пара беришиң мүмкүн, бирок ичиңдеги ыйманың менен могу менин кызым, а өзүңдүн кызыңа жакшы көргөн нерсени башканын кызыга да. Тилекке каршы, бүгүн өтө көп ажырашуулар, башкалар эмне болуп атат? Анан такыба болуп көрүнөбүз да. Такыба эң негизги эмнеден башталат экен? Сенин, урматтуу мусулман бир тууганым, балил инсану ала нафсихи басира. Инсан өзүнү эң жакшы болуп, менин ким экенимди менден артык эч ким билбейт. Сенин да ким экениңди сенден артык эч ким билбейт. Сенин ким экениң сенден артыгыраак билүү, сенден кийин билүүчү аялың болот. Эч ким көрбөгөн жериңди көрөт. Эч кимдин алдында кылбаган кылыгыңды, кандай адам экениңди аялың билет. Ошондуктан сенин такыбадар экениң сыртта көрүнүп эмес, эң биринчи каяктан башталат экен? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи сүннөтү деп, бүгүн, машалла, сүннөт деп мисбак колдонуп атабыз, сүннөт деп тасбих айтып атабыз. Бирок пайгамбардын сүннөтү, пайгамбар өмүрүндө бир аял затыга кол көтөргөнбү, айткылачы? Аббас дамыла, мына Египетте окуп калган, Мисирде окуган чоң чоң доктор жигиттер отурат. Айткылачы бирөө, пайгамбар аялга кол көтөргөнбү? Аялды урганбы? Пайгамбар алейхисалам коюн өзү сааган, масысын өзү тиккен. А сен кичине идиш жуусуп алсаң, бирөө болуп калса, таза мужик болуп каласың. Бул уят нерсе эмес. Ал Хазіреті Умар бир өрөөнгө түшүп басса, мына Баткенин бир жолуга, сайга, шайтандар экинчи сайга качып кетчү экен. Бирок Хазіреті Умар амирил муминин, падыша болуп турса, бирөөсү аялы кыйкыра бергенден кийин аялыны Хазіреті Умарга арызданам деп келиптир да. Эй, кыйкыра бербе, добушуңду көтөрбө, о аял, оозуңду бас, добушуңду бас, Хазіреті Умарга айтам десе, Умардан башкасыга айт дептир. Хазіреті Умардын үйүнө келдим дагы дейт, эшик такылдатсам дейт, Хазіреті Умардын аялы Хазіреті Умарга кыйкырып атыптыр дейт. Эй, мен арызымды кимге айтканы келдим дейт. Бунун аялы менин аялымдан бетер экен дедим дагы дейт. Эшик такылдатып алып дейт. Пишайман болуп келген адамды карап кайтып кетип атсам, Хазіреті Умар чыкты да, о, кел деди дейт. Эмне кызмат деди дейт. Э, коюң бүттү деди дейт. Ой, кел, айт, дардыңды айт десем дейт. Амирил муминин, кечиресиз, мен аялым кыйкырганны сизге арызданып, аялымды айтайын деп келсем, сиздин аялыңыз менин аялымдан бетер кыйкырып атыптыр. Хазіреті Умар айтат, мага кыйкырып аткан аял дейт, менин нанымды бышырган набайчым болот дейт. Мага кыйкырып аткан адам, аял, менин оокатымды бышырган поварым болот дейт. Мага кыйкырып аткан аял дейт, менин балдарымды тарбия кылган тарбиячы болот дейт. Мага кыйкырган аял дейт, менин кийимди жууган аял болот. Мага кыйкырган аял менин үйүмдү тазалаган аял болот. Мага кыйкырган аял, аялдын баардык сыпатын айтат дагы, ушул сөздү айтат. Ошондуктан кээ бирине мен сабыр кылам. Ва акрамахунна илля карим, ва аханахунна илля лаим. Аялды сыйлуу адам гана сыйлайт, адамды кор болгон, баткенче эң пас адам аялды кор кылат дейт. Эми сен өзүңдү көр да, сен эң сыйлуу адамсыңбы же пас адамсыңбы? Урматтуу мусулман бир тууганым, ислам динибиз аял затыга ошондон өтө көңүл бурган. Усикум фи нисаи хайра, пайгамбар айтат, аялдарга болгон мамиледе осуят кылам дейт. Васият буйруктан жогору турат. А? Сага приказ кылып атам, буйрук кылып атам деген сөздөн көрө, усикум, атасы балам, мынаны кылып кой дегенден көрө өтүрдү. Менин осуятым десе, буйруктан осуят не экен? Жогору турат экен. Пайгамбар айтат, усикум бин нисаи хайра. Аялдарга болгон менин осуятымды кабыл алгыла, фа иннакум ахастумуна би калиматилlah. Силер Алланын калимасы менен аялдарды алдыңар. Вастахлалтум фуружухунна би калиматилlah. Аллах Тааланын калимасы менен алардын намысын адал кылдыңар. Урматтуу мусулман бир тууганым, аял заты менен мамиле кылганыңда ахастумухунна. Биаманатиллах, Алланын аманаты кылып алдың дейт. Азыр ушул жерде отурган бирөөгө мен могу калпагымды кармап тургун, сага аманат же соткамды берип аманат десем, дамыланын соткасын бузуп калбасын, калпагы чаң болбосун деп аманатты сактайсың. Эртең келип сураганда уят болбой деп, үйгө алып барып, бул дамыланыкы, жакшыраак жерге кой дейсиң. Эртең сураса уят болбойбу дейсиң. Бул аманат, туурабы? Бирок бул менин аманатым. Аллах Таала аялды сага берген. Аял сенин кайнатаңдын эмес, кимдин аманаты экен? Урматтуу мусулман, элестеткин, эй, сага өстүрүп, чоңойтуп, балагатка жеткизип, Алланын аты менен берип койсо, анан сен зулум кылсаң, көзүнү көгөртсөң, кабыргасын сындырсаң, сен анан кантип мен такыбадармын дейсиң? Урматтуу мусулман бир тууган, шариаттагы эң чоң зулум — аялга кылынган зулум. Ошондуктан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам, мына дамылалардан сурагыла, Абшүкүр дамыла келип таза апыртып берди дебегиле дагы, пайгамбар алейхисалам өтөр кезинде, тилден калган кезде ушул калималар менен тилден калат: Ассалат, ассалат, намаз, намаз, о үммөтүм, намазыңа бекем бол. Андан кийин эмне дейт? Ва малакат айманукум, колуңардагы, кол астыңардагы. Бетте негизи аял заты же кулдар болсо, пайгамбар өлгөндөн кийин бир да кул калбасын, кол астыңардагыларга жакшы мамиледе болгула деп. Кийин усийкум хайра, аялдарга жакшы осуятымды кабыл алгыла деп пайгамбар тилден калган. Пайгамбар алейхисаламга кандай намаз баалуу нерсе болсо, аял затыга да, аял затынын кадыр баркы да ошондой экен. Анан бүгүн биз келип алып, кээде ислам дини аял затынын укугун тепсейт, башка кылат, гендердик теңдик дейт. Жок, эркектерге Аллах Таала темир менен иште деп сварщик кылган, дыйкан бол деп кетмен берген, мал баккын деп таякты берген, тооду, башканы. Аял затыга Аллах Таала эң чоң укукту берген. Аял затынын ал укугу — адам тарбия кылуу. Эмне тарбия кылуу экен? Мына, ар бирибиз үчүн, балдар үчүн эненин кучагынан артыгыраак мектеп жок. Эң чоң университет бул эмне экен? Эненин курсагы, эненин кучагы болот. Кечээ Меккеде бир устазды зыярат кылдым эле, 84тө экен. 3 жашымда атам өлүп калды дейт. 13 жашымда рак оорусу менен чалыгып, денелерим жара. Пакистанда эмеде жашайбыз ал кезде дейт, Афганистанда Кабул борборуна дейт мени алып барды. Жети сегиз доктур топтолуп, мен дейт акылга кирген 13 жаштагы баламын дейт. Доктурлар топтолгон, карап туруп, бул айыкпайт, муну колубуздан келбейт, биз эмес, Кабулда эмес, дүйнө жүзүндө бул оорудун дабасы жок, барып эми сабыр кылып күтөсүз деди дейт. Айылдан мени көтөрүп барган апам бир канча убакка ыйлап, ботодой боздоп ыйлап, айылга кайра көтөрүп келди дейт. Келгенден кийин айылыбыздын мечитинде жайнамаздар силердикидей жайнамаз эмес, камыштар дейт. Камыш, башка жайнамаздарды алып чыгып, апам баардыгын жууду дейт, тазалады дейт. Мечитти шыпырды дейт, баардык жагын тазалап, жайнамаздарды кайра кечкече кызмат кылып алып кирип, мечитте михрабтын жанына мени жаныма отургузуп алып, көзүдөн дейт крандан, чайдөштөн суу аккандай суу агып ыйлады. Я Раббым, менин колумдан келген ушу сенин үйүңө кызматкер болоюн, сенин үйүңдү тазалайын, сенден башка жалбарарым жок, атадан калган жалгыз балам бар, ушуга шыпа бер деп ыйлады дейт. Кайра кайра ыйлайт дейт. Апамдын билгени аалым эмес, башка эмес дейт. Дардын жаратканга айтты дейт. Мына алдыңызда отурам, бүгүн 86дамын дейт. Ошо апам мени тарбия кылганда мындай дейт эле дейт: балам, кийин айтып бер дейт, кичинеңде эмизгенде, бисмилля, балам, могу сен эмизип аткан жөнөкөй эле көтөрүп жүргөн эт, сен жогуңда да бул бар эле, бирок сен төрөлгөндөн кийин рызыкты берген Аллах, бисмилля деп эмгин дейт элем дейт. Наристе угабы, түшүнөбү десем, түшүнөт дейт, билет дейт. Энелер ошону айтпай калды. Бисмилля деген, балам, бул кандын арасынан, ириңдин арасынан, суулардын арасынан сага даамдуу сүттү берип аткан Аллах. Рызык ким берип атат? Аллах берип атат, Алланы корккун, Аллах менен болгун деп. Энем дейт, мени кичинемден ушинтип тарбия кылыптыр дейт. Ошондуктан эненин кучагынан артыгыраак мектеп жок. Бүгүн, тилекке каршы, энелер эмне болуп калды? Сотка менен оорада. Балага тарбия кылуу, даарат деген, башка деген нерсе жок. Урматтуу мусулман. Зулум кылуу кыяматта эң чоң караңгылык. Урматтуу мусулман бир тууган, эмне үчүн аял затыга көбүрөөк көңүл буруп атат? Аял заты мени да, сени да төрөгөн аял, мени да, сени да тарбия кылган аял. Адам затынын улануусуна, биздин урпактар болуп келүүсүнө эң чоң милдетти ким аткарат экен? Аял аткарат. Эркек сен бир шахватың менен урук таштап коесуң, болду. Ал байкуш 9 ай курсагында көтөрөт, 2 жыл эмизет, өмүр бою жүрөгүндө алып жүрөт. Анан биз эмне кылабыз? 8-мартта бир ойлоп коесуң, ошондойбу? Өмүр бою сени жүрөгүндө алып жүрөт. Урматтуу мусулман бир тууганым, эркектин доору бир эме менен бүтөт экен да. Инсандын, адамзаттын улануусуна боло турган эң чоң кызматты аялдар кылат. Ошондуктан аялдардан коркулу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, ан Аиша радиаллаху анха حدث أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتكئ في حجري. Пайгамбар алейхисалам Айша энебиздин көкүрөгүнө башын койчу экен. وأنا حائض, мен этек кирим келген кезде дейт. ثم يقرأ القرآن, менин көкүрөгүмө башын коюп алып, Куран окуйт эле дейт. Айша энебиз айтат. Эмне үчүн муну? Кээ бирлер айтат, аялдар этек кир көргөн көздө нажасат болуп калат дейт. Нажасат болбойт ал. Лукман Хаким баласын үйлөгөндө да мындай эме кылыптыр да, осуят кылыптыр: «Балам, аялың менен бактылуу болом десең, аялыңа жасаган мамиледе сен Аллах Тааланын мүнөзү менен мүнөздөн», — дептир. Алланын мүнөзү барбы? «Алланын ахлакы менен кулуктан», — дептир. Кандай десе, жараткан Аллах Табарака ва Таала аял затынын табияты өзгөрүп, этек кири келген кезде, төрөттөн кийин өзү фарз кылган намазды, орозону токтоттуруп коет, талап кылбайт. Сен да аялдын табияты өзгөргөндө кээ бир талаптарыңды азайт дейт. Бечара бели ооруп атса, кыйналып атса, этек кир келип атса, сен аны кыл, муну талап кыла бересиңби? Анын табияты өзгөрүп атат. Кээде тамактын тузун жакшы билбей калышы мүмкүн. Анан тамак тыргытасың го, тузу жок, башкасы жок деп. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, яхудилер аял заты дейт, этек кири келгенде нажасат болуп калат деп, колунан да бир нерсе кармабайт экен. Пайгамбар алейхисалам, Айша энебиз, элестетиң, пайгамбар, Айша энебиз сууду ичсе, пайгамбар карап туруп, Айша энебиздин лаптары тийген жерден алып ичет экен. «Я Расулалла, мага болгон сүйүүңүз кандай?» — десе, азыр сиз барыңыз, жумадан кийин «Атасы, мага болгон сүйүүңүз кандай?» — десе, «Три» дейсиң. «Сүйөсүң» десе, «Сүйөм да» деп коесуң. Бул уят нерсе эмес. Пайгамбар айтат: «Менин сага болгон сүйүүм түйүндүн чыя байланган түйүнүдөй», — дейт. Аллаху акбар, мына романтика. Айша энебиз кээде сурайт: «Я Расулалла, түйүн кандай турат?» — дейт. «Баягыдай эле турат», — дейт. «Я Расулалла, үммөтүңүздөн эң сүйүктүү адам ким?» — десе, «Айша», — дейт. «Эркектерден?» — десе, «Атасы», — дейт. «Кайнатаңды жакшы көрөсүң?» «Ә», — дейт. А? Кызы жакшы, кайната жаман, а? Урматтуу мусулман бир тууганым, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам андай боло турган болсо, эмне үчүн намаз окуйт? Пайгамбар алейхисалам, Аллах Табарака ва Таала кимден, аял затынан намазды, орозону сакыт кылган менен кийин, орозонун казасы бар, намаздын казасы барбы? А? Казасы жок. Аялдардан казасын талап кылбайт. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه. Мусанын энесиге вахий кылдык, эмизгин деп. Ким эмизди бизди? Анан мына карагыла. Эң наадан, акмак инсан кээде ошо эркектердин арасында бар да, шетелге араңарда болушу мүмкүн. Бутуну бутуга мындай учраштырып алып, нас чегип алган. Аял затынын акылы кам да дейт. Ошо акылы кам сен эмизди го. Колунда сигарет, аялдар айта берет да дейт. Ошо аялдын эмчегин эмбедиң беле сен? Же сен асмандан түшүп калдыңбы? Же жерден чыктыңбы? Дагы бир коомдогу эң зулум, туура эмес мамиле, билип койгула. Коомдогу эң туура эмес зулум: ар бир ата өзүнүн жаман баласыга салих, жакшы келин издейт. Соцсеттерге карасаң, башка карасаң, ыймандуу, жоолукчан, хижабтуу кыздарга үйлөнөт элем дейт. Э, сен өзүң ошондойсуңбу? Сен ошого арзыйсыңбы? Сен ыймандуусуңбу? Сен салихсиңби? Жакшы келин издеш үчүн балаң да жакшы болсун да. Биринчи өзүбүздүн балдарды жакшы тарбия кылалы да. Кызыңа да жуучу келсе сурайсың да. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууганым, убактыңыздарды көп албайын, намаздан кийин хутбада да кээ бир маселеге токтолом. Аллах Таала баарыңарды угуучу бенделерин кылсын, уккан аят, хадиске амал кылмасы. Бул тема мен 1-2 саат окуй турган тема. Бирок негизги маселе эмне экен? Бүгүн коомдогу чоң бир көйгөйлүү маселе: кээде сыртта жүргөндө, машалла, периште болуп, кыйын болуп көрүнөбүз, дааватчы болуп көрүнөбүз, аалым болуп көрүнөсүң, авлия болуп көрүнөсүң. Бирок көчөдө жүргөндө, машалла, сени көргөн Абу Бакыр да, үйгө барсаң Абу Жахил. Андай болбош керек. Азан айта бериңиздер анда. Айттыбы?